Орусиянын федералдык миграция кызматынын кара тизмесинен 50 миңге жакын кыргызстандык чыкты. Көп кыргызстандыктарды кубанткан мындай кабар тарары менен миграция министрлигинин коомдук кабылдамасына келгендер көп. Эльмира Турганова тизмеден өзүн таап, мөөнөтү келсе, эртең эле кетүүгө даяр. Ошо чыкты деп келдик. Биринчи текшергенде жок чыкты. Анан кайра дагы бир текшерсем, кайра бар болуп калды. Анан ишенбей бул жакка келип текшерсем, анан чыгып калды. Бүгүнкү күндө 77 миң кыргызстандыкка федерация аймагына кирүүгө тыюу салынган. Булардын баары мекенинде, бирок басымдуусу жумуш тапкан эмес. Айрымдары курулушта иштесе, кээ бирлери кара тизмеден чыгуу мөөнөтүн күтүп, үй жумуштары менен алек. Азыр курулушта иштеп жаткан Жолдошбек Кылычбеков 10 жылдан ашык өлкө сыртында иштеп, бир жыл мурда аты жаман тизмеге алынып Кыргызстанга кайткан. Орусияда жүрүп, үй ремонтун үйрөнгөндүктөн борбордо жумуш табуу көп деле кыйынчылык жаратпаганын, кайра кетүүгө ынтызар эместигин айтты. Кыргызстан деле нормально болуп калды. Иштесе болот бияктан элечи. Аякта квартплат тигинти мынтип отуруп, бияктын акчасы менен бирдей эле болуп калат экен. Бияктан мисалы айына 1000 доллар тапсаң, тияктан айына 1000 доллар жөнөтө албай калган күндөрүң болот. 50 миң адамды кара тизмеден чыгаруу тууралуу чечим июль айынын ортосунда күчүнө кирет. 1,5 жыл кара тизмеде болгон адамдардын баары чыккан жатат. Бул 3 жуманын ичинде техникалык тараптан ошол чек араларга маалымат келип, ошол адамдарга кайра Россияга кирүү мүмкүнчүлүгүн ачып берип атышат. Ал адамдар өзүн кантип текшере алат деген суроолорду дагы биз ФМСтин алдында койдук. ФМС атайын сервис ачкан. Ал сервиске бизге дагы мындай мүмкүнчүлүк берди аны колдонууга. Андан сырткары ошо авиакассалардын баарын, аэропортторго дагы ошондой мүмкүнчүлүктү бердик. Андан сырткары ар бир жаранды эле өзүн текшерип ошол сервистен көрсө болот. Бул интернетте ФМСтин сайтында атайын кире алабы же кире албайбы деген маалыматтарды өзүнүн паспортунун данныйларын киргизсе ошол жерден чыгат. Россиянын федералдык миграция кызматынын маалыматына караганда, жалпысынан ушул күнгө чейин административдик тартип бузуулары менен катталган кыргыз жарандарынын жалпы саны 250 миңге жакын. Кара тизмеге киргендердин дагы саны ошол кара тизмеге кириш маселеси каралып аткан биздин Россияда бүгүнкү күн жүргөн жарандардын жалпы саны 250 миңге жакын адамдын тагдыры каралып атты. Ошондо Россиядан чыксам кара тизмеге кирип калам деп дагы деле мыйзамды бузуп жүргөндөрдүн саны абдан арбын. Алар үчүн 10 июлдан баштап 1 ноябрга чейин тоскоолдуксуз Россиядан чыгып кайра кирүүгө мүмкүнчүлүк берилди. Ал эми кайра кирген учурунда иш издеп баргандар келгендеги максатын миграциялык баракчага жумушка орношуу деп так көрсөтүшү зарыл. Бирок мындай жеңилдетилген тартип 5 жылдан 10 жылга чейин кирүүгө тыюу салынган жарандарга тиешеси жок. Ошондой эле соттун чечими жана атайын кызматтардын көрсөтмөсү менен өлкөдөн чыгарылгандарга да кирүүгө уруксат берилбейт. Кара тизмедеги кыргызстандыктарга мунапыс берүү тууралуу макулдашуу ЭАЭП келишимдеринин алкагында 19 июнда Петербургда эки өлкөнүн тиешелүү мекеме жетекчилери кол койгон. Миграциялык тартипти жеңилдетүү маселеси мамлекет башчы Алмазбек Атамбаев менен Орус президенти Владимир Путиндин сүйлөшүүсүнөн кийин ишке ашты. Документке ылайык, эки өлкөнүн жарандары милдеттүү түрдө каттоодон өтпөстөн 30 күн бою жүрө алат. Эгер иштөөнү кааласа, 90 күндүн ичинде жумуш берүүчү менен эмгек келишимин түзүп, чексиз убакытка чейин жашап иштей берсе болот. Аталган макулдашуу 19 июлда күчүнө кирет. Адистер июль айынын ортосунда Кыргызстан ЭАЭПке толук кандуу мүчө болот деп ишенимдүү айтууда. Бул кыргыз эмгек мигранттары Армения, Беларус, Казакстан жана Орусияда ал өлкөлөрдүн жарандары менен бирдей укукка ээ болуп, чек аралар ачылат дегенди түшүндүрөт. Кыргызстандын ЭАЭПке кирүүсүн шарттаган келишимдерди 1 июлда Казакстандын парламентинин төмөнкү мажилиси жана Орусия мамлекеттик думасы ратификациялады. Беларусун улуттук жыйыны өлкөнүн уюмга кошулуусу боюнча келишимди 30 июнда, ал эми Армениянын улуттук жыйыны 16 июнда ратификациялаган болчу. Как только последняя страна ратифицирует. Акыркы өлкө келишимди ратификациялап, ал тууралуу маалымат Евразиялык экономикалык биримдик комиссиясына берилери менен бажы бекеттери алынып, товар жүгүртүү башталат. Чек аралар ачылып, бажы көзөмөлү алынганда Кыргызстандын Казакстан менен Орусияга товар жүгүртүүсү кескин өсөрүн орус жана казак экономика министрлери божомолдоду. Кыргызстан менен Казакстандын товар жүгүртүүсү 2 эсеге өсөт. Кыргызстандын Евразиялык экономикалык биримдигине кошулуусу Борбор Азия аймагында соода экономикалык кызматташтыкты кеңейтүүгө мүмкүн. Күнчүлүк берет. Орусия Кыргызстандын негизги соода өнөктөшү. Эки өлкө ортосунда соода алака 2 миллиард долларга жетет деп күтүлүүдө. Борбор Азиядагы негизги дүң базарлардын бири Дордой. Казакстанда ЭАЭП шарттары иштеп баштагандан бери соода солгондогонун айткан сатуучулар Евразия экономикалык биримдигинин шарттарынын иштөөсүн чыдамсыздык менен күтүшүүдө. Бир күндө соода болот, бир күндө вообще пачын жок кетебиз да. Таможнянын границаларды баташса, элдер жөн эле келип товар алып кетсе болот да. 20% азыр соода болуп атат.
tüm bazarında. Köbü tavarların barın Kıtay mamleketinden, Türkiye mamleketinden tavarlarda alıp gelip dayardıkta kütüp açat. Çekaradagı bajı gözömöldörü birinci rette tigüü öndürüşünü açılat. Ekonomika ministri Alek Pankratovtun belgülösündö ветеринардык фитосанитардык көзөмөл атайын комиссиянын чечиминен кийин алынат. Урулай Псурманколова, Алтынхан Бабаев, Коомдук Биринчи канал, Жума Кайрык.